Ушул видео 2000 лайк алган болсо, биз эки билет алып беребиз. Ошол «Все включено» дон эки билет, болбосо семейный ден бир билет алып беребиз. Андыктан киргенде эле класс басып кириңиздер, туугандар. Эми сиздерге мындан ары дагы обзор кылып кете беребиз, туугандар. Мына чыкканда эле бул жерде Kids Play Zone, ошол баягы жаш балдардын ойногон жери. Неге оюнчуктун түрлөрүн коюп койгон. Мына бүт оюнчуктун түрлөрү бар. Бул жерде магазиндер, мына очки, магазин очков. Летуаль бар экен бул жагында, сол жагында. Островоктор бар мына. Сода. Ушул жерден анча мынча сувенирлерди, оюнчуктарды сатып алсаңыздар болот. Мына «Остров мечты» га жетейин деп калдык. Оң жагынан басканда азыр центрге жетебиз. Дагы игрушка ларды көрсөтө кетсеңиз, мына игрушка нын ярмаркасы болуп атты. Шириндиктер, игрушка лар, шириндиктер. Мягкая игрушка, сувенирная игрушка, аниме. Очки надо? Ушундай, туугандар, өтө чоң жер, өтө кенен залдары бар, кенен жолдору бар. Дем алып кетсеңиздер, эс алып кетсеңиздер болот. Азыр сиздер менен сол жагында бир көрсөтө кетели, тез тез. Андан кийин мына «Остров мечты» га андан кийин барабыз. Сол жагында бир көрсөтө кетели. Алейкум ассалам. Иштер жакшыбы? Ден соолук жакшы. Мына, туугандар, бул жерде сону кылып койгон, мына. Фонтандары бар. Фонтан. Ушул жерге келип сүрөткө түшүп, көбүнчө дем алып кетсеңиздер болот. Анан айта кетчү нерсе, мурда бул жерде биз көбүнчө свадьба тартканы келчү элек. Келин күйөөнү ушул жерде прогулка кылып көрсөтүп, ушул жерлерде тартып кетчү элек. Азыр бул жака уруксат бербей калган. Себеби биздин тойго келген адамдар бул жерде тартиптик сактабагандыктан ушундай ограничение кылып койгон. Негизи эле тойго келген, свадьбага келген кортежди киргизбейт, адамдарды киргизбейт. Мынакей карусель. Каалаган атыңызды, страусуңузду минип кете бересиз. Мынакей. Мына, туугандар, киргенде солго бурулганда бул жагы келет. Бул жерде деле ошол отургучтар бар, магазинчелер бар, суусундуктар бар. Игрушка мягкая, сувенирлер. Мына өзүңүздөр көрүп, баары келип, сонун эс алып жүрүшөт. Африкада жүргөндөй сезип жүрө бересиздер. Мына пальмаларды өстүрүп койгон. Негизи жаш балдар менен семейный келип ойной турган, эс ала турган жер. Негизги басым ошондо. Анан сиздерге бул жерге дагы киргенде эле сүрөткө түшө турган жерди көрсөтө кетели. Мына бул жерде фонтан бар. Ушул фонтандын астынан сүрөткө түшсөңүздөр өтө жакшы чыгат. Мынакей. «Остров мечты» деп жазып койгон. Эстеликке ушул жерден сөзсүз сүрөтүңүздөрдү калтырып кетиңиздер. Ушул жерге түшүп, фонтандын алдыда сонун сүрөткө түшүп кетсеңиздер болот. Демек, туугандар, ушул сиздер көргөн баары азыр бесплатный. Азыр эми основной аттракциондорго барабыз, ал жерде акчага, платный. Ценаларын сиздерге көрсөтө кетебиз. Туугандар, эң кызык жерине эми келдик. Мына кассага келдик. Аттракциондун ценаларын, бааларын бир катар сиздерге көрсөтө кетели. Бисмилла. Мына электронный кассалар, мына парк, карусель. Карусель, мына көрүп турган карусель. Парк, парктын ичиндеги эмелер. Мына бир күн ичинде ошол саат 12ге чейин жүрөт. 12ден 22ге чейин иштейт. Мисалы, бир билет алсаңыз, баары все включено 2900. Экспресс вход 5900, без очередь. Семейный 7900. Семейныйга мисалы кандай тариф келет? Ал 7900дү көрөбүз. 3 адамга. 7900гө 3 адамга болот экен. Демек, атасы, апасы жана баласы, же апасы, эки баласы. Ошондой 3 адамдык билет экен. 4 адамдык бар экен, 10200. Көрдүңүздөрбү? Эгерде бир эле адам кирген болсо, демек 2900 экен. Туугандар, эгерде ушул видео 2000 лайк алган болсо, биз 2 билет алып беребиз. Ошол все включенодон 2 билет, болбосо семейныйдан 1 билет алып беребиз. Андыктан киргенде эле класс басып кириңиздер, туугандар. Анан ошол 2000 лайк алгандан кийин биз ичин азыр билет алып киребиз дагы, ошол ичиндеги аттракционду сиздерге көрсөтөбүз. Нелер бар экен, кандай бар экен, ошолорду сиздерге көрсөтөбүз. Эгерде ушул видеобуз 2000 лайк алса, андыктан каналга катталып, лайктан басып кетиңиздер, туугандар. Бөтөн жерде аман болуңуздар, жумуштан сырткары дем алганда билиңиздер. Аман болуңуздар, туугандар. Урматтуу мекендештер, сиз чек арага ишенимдүү барууну же кирди чыкты жасап таза документ менен жүрүүнү кааласаңыз жана эмгек келишими боюнча жардам керек болсо, анда ишеничтүү айдоочу Замирбек кызматта. Ортомчусуз чек арага өзү алып кирип алып чыгат. Заманбап, комфорт, машинада жылуу жумшак барып келесиз. 24 саат WhatsApp менен байланыш 8 926 752 46 01 Замирбек.